Baby, it's 3 a.m. Had you on my mind, and it's not the first time we've gone through this. Ассаламу алейкум, достор! Силер менен Кибер KG каналы. Силер издеп же таппай жүргөн маалыматтын баары бизде, достор. Андыктан эртерээк жазылгыла жана лайктан көбүрөөк бассаңар, ал биздин кийинки видеолорубуздун чыгаарына көпкө бизге жардам берет деген ойдомун. Ошондуктан, достор, баарыңар биринчиден эле суроодон баштайлы. Мага суроо келиптир: программированияны андроиддон үйрөнсө болобу деп, смартфондордон мисалы программированияны кантип үйрөнсө болот, кантип код жазса болот деген суроолор көп чыгып атат да. Муну баарыңар эле берип жатасыңар болуш керек, баарыңар эле азыр окуп атышат көп студенттер. Бирок негизи андроиддон эч ким эчтеке үйрөнө албай жатат да. Азыркы учурларда көбү ноутбуктан, курстардан үйрөнүшөт. Бирок азыр, достор, мен силерге жеңилдик жаратып берейин. Азыр баардык жерде Solo Learn деген жакшы курс бар. Ал андроиддун приложениясы да. Ал приложенияны Play Markеттен да кадимкидей көчүрүп аласыңар. Ал приложенияга регистрация кыласыңар. Азыр өзүм көрсөтүп бермекчимин, кандай кылып регистрация кылып, кандай кылып ачасыңар. Кеттик анда, достор. Биринчиден Solo Learn деген программаны таап алабыз. Мен негизи көчүргөм. Азыр Play Markетке кирип Девчонка, и на этом точка. Ну, может, я тебе и не сказал, но надо срочно рассказать, что и как на душе. После слов твоих любых будоражит от касаний рук. Напишу на листочках пару строк под сердце. Solo Learn деп жазылат. Стоит улыбнуться, чтобы все перевернуть. Ушул программа болот, достор. Баарыңар установить эткиле бул программаны, эң жакшы курстарды үйрөнүп аласыңар. Азыр силерге кратко ясныйсын. Мои мысли то там, то тут очень быстро забуду. Өзүңөрдө болгон багытты туура жака кетире аласыңар деп ойлойм, туура багыт менен кете аласыңар бул Solo Learn деген программаны көчүрүп алсаңар. Биринчи Solo Learn деген программага кирип көрөлү ичине. Мен негизи регистрация болгом ичине кадимкидей эле. Мындай сыяктуу кирсеңер болот. Ичине киргенден кийин азыр мен кайра Разделю все на свете для тебя. И главное, знаешь, что ты моя. Только ты. Байча кылып туруп эле Фейсбуктуку менен киресиңерби же өзүңөрдүн аккаунтуңар менен кирсеңерби, ар кандай аккаунттарды менен кирип кетсеңер болот, достор. На свете для тебя. И главное, знаешь, что Google менен кирсеңер болот, эгер эчтеке болбой атса. Ну, как простой задира, готов сойти на край, потому как в сердце льдины больше нет. И тут Мен уже өзүмдүн что нету, что каналымдын эмеси менен кирдим, аккаунту менен. Уже крепко, очень крепко эти Өзүң көрүп тургандай, Python, HTML, CSS курстары. Мисалы, CSSке кирдик. Заметно не стало валентно лучшей парой. Жок, азыр Python азыр аябай актуальный болуп атат го, ушул Pythonго кирейинчи. Ушундай, достор, курстар оп оңой эле. Өзүң көрүп тургандай, что такое Python деп. Приветствуем вас. Python — это высокоуровневый язык программирования, который широко применяется в веб-разработке, сценариях, научных вычислениях, программах искусственного интеллекта и других областях. Ушу Pythonду үйрөнсөңөр болот, достор. Мындай кылып, язык Python — это язык программирования. Баардыгы оп оңой, достор. Тесттен өтөсүңөр кадимкидей. Ушундай Python интерпретатор эмне деген, Pythonдун кайсы версиялары бар экенин, баардыгын үйрөнүп аласыздар, достор. Достор, жазылабыз сиздер менен каналымда деле. Кодированияны болсо, достор, Pythonго кирип туруп эле көп урокторунан кийин аласыңар аны. Монун баарын өтүп чыккандан кийин уже кодированияга уже киришип баштайсыңар. Уже модуль заблокирован, байкадыңарбы? Уже бул кийин уже код жазып баштаган учурлар бул жерде. Чоң рахмат, достор, баарыбыз каналга жазылабыз. Кимдик KG каналы сиздер менен дайым. Досторуңар менен бөлүшкүлө. Ошол, достор, баардыгы курс боюнча силерге көрсөттүм деп ойлойм, кайсы программаны көчүрүш керек экен Python үчүн, Python любой языкты үйрөнүш үчүн. Чоң рахмат, достор, силер менен Кибер KG каналы болду. Дагы бир жолу саламатта калгыла.